11 гектар жер, муну көтүңө тыгасыңбы? Айыл өкмөттөр коррупцияга баткан. Өзү кичине эле айыл өкмөт дотацияда турат, өкмөттөн карыз бойго турат. Өлө коррупция, өлө коррупция, өлө коррупция. Бир айыл өкмөт малкананын немесин, жерин ээлеп алган, эски малкананын ордун. Ону бузуп, сатып, бетонун бетон, кышын кыш, азыр мазар болуп жатат баягы жер. 11 гектар. Ошону мен айттым: 11 гектар жер, муну көтүңө тыгасыңбы? Абдыкерим аке, болду эмди, сиз баарын айттыңыз. Элге бер. Мына жерде жетим жесир бар, тоголок жетимдер бар, колунда жоктор бар. Бер, ошолордон сабап болсун сага. Бир 50 000, 60 000ден акча берсин чөнтөгүңө, эми өлүп калбай десем, эми жок, унабайт. Менчик, менчик, кызыл китеп. Азыр мен анау Байке, убакыт. Рахмат. Убакыт. Ачыгы менен пайдаланыңыз. Ооба, анау генпрокурорго катты бердим азыр. Алиги жалган токтомунан бердим. Алиги токтомдордо эмчи беш адам кол коюптур, бешөөнүн тең баягы колу өзүнүкү эмес. Алиги эки үстүндөгү эки колду бир адам коюптур, тагиндагы үч колду бир адам коюптур. Пул болсо болду, акча болсо эле болду. Анан молдолорду чакырып, баягы айыл өкмөт бири гаражды ээлеп алган, 1 гектар 26 сотик. Госрегистрдин зам начальниги Сайпилла Абулов деген, ол болсо больницанын багын ээлеп алыптыр, 48 сотик, 48 сотик. Эй, карасаң, эй, айнанайын, уялбайбы, эй, уялбайбы, эй, уялбайбы, эй? Жетим жесир бар, башка бар, эй. Рахмат. Элди ойлобойбу. Айттыңыз эми айылдагыны, рахмат. Мен айтып болдум. Болду, рахмат, бар болуңуз. Рахмат силерге. Болду. Эй, рахмат. Чоң рахмат. Бар болгула баардыгыңар, эй. Рахмат.